Хобби. Хобби деген эмне дегенде, дароо эле хобби бул биз бош убактыбызда өзүбүздүн ырахатыбыз үчүн көңүлүбүзгө жаккан нерсени жасоо деп айтабыз. Андан кийин сенин хоббиң барбы? Сенин хоббиң эмне? Сен эмнеге кызыгасың деп бири бирибизден сурайбыз. Кызыгуунун ар кандай түрлөрү бар. Ал сиздин эмнеге кызыкканыңызга жараша болот. Бирөөлөрү бир нерсе менен алектенет. Мисалы, жер кыдырат, волейбол ойнойт, жапайы жаныбарларды багат, театрга жана көргөзмөлөргө барат. Башкалары өз колдору менен бир нерселерди жасайт, сүрөт тартат, токуйт, кийимдердин моделин жасайт, музыкалык аспаптарда ойнойт. Үчүнчүлөрү бир нерселерди, марка, китеп, дисктерди, ачык каттарды, бөтөлкөнүн капкактарын, акчанын түрлөрүн, тыйындарды жана башка нерселерди топтойт.